Урматтуу жеңил өнөр жайынын кызматкерлери жана ардагерлери! Сиздерди Кыргыз Республикасынын жеңил өнөр жай кызматкерлеринин күнү, кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайм. Жеңил өнөр жайы өлкөнүн экономикалык өнүгүүсүнүн артыкчылыктуу жана стратегиялык маанилүү багыттарынын бири болуп саналат. Текстиль, тигүү, бут кийим өндүрүү жана булгаары иштетүү ишканаларынын жетекчилеринин жана жумушчуларынын күжүрмөн эмгеги менен өлкөнүн социалдык экономикалык потенциалы жогорулоодо. Ата мекендик жеңил өнөр жай продукцияларынын кеңири, сапаттуу жана жеткиликтүү ассортименти республиканын экспорттук жеткирүүлөрүндөгү алдыңкы позицияларды кармап турууга, негизги экспорттук рыноктордогу суроо талаптарды жана муктаждыктарды канааттандырууга мүмкүнчүлүк берет. Тармакта мурунку муундардын каада салтын сактап келген, жаңы технологияларды ийгиликтүү өздөштүргөн чыныгы патриоттор жана өз ишинин чеберлери иштешет. Бул анын туруктуу өнүгүүсүнө жана ата мекендик товарлардын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатууга өбөлгө түзөт. Жеңил өнөр жай ишканалары республиканын эмгек рыногунда калкты олуттуу деңгээлде иш менен камсыз кылып, жарандардын жашоо сапатына оң таасирин тийгизүүдө. Тигүүчүлөрдүн, басмачылардын, модельерлердин кесиби республикада эң көп талап кылынган адистердин катарына кирет. Ошону менен жакынкы мезгилде мамлекет тарабынан өндүрүштүн жаңы талаптарына жооп берген квалификациялуу кадрларды даярдоо боюнча иштерди жүргүзүү каралууда. Коронавирус пандемиясынын кесепеттери дүйнөнүн бардык өлкөлөрүнүн экономикалык абалына терс таасирин тийгизди. Бүгүн өнүгүүнүн траекториясы биздин өлкөнүн атаандаштык артыкчылыктарын максималдуу, толук колдонууга багытталышы керек. Мамлекет тарабынан ушул артыкчылыктуу тармакты колдоо боюнча иштер улантылат, ири долбоорлорду ишке ашырууга көмөк көрсөтүлөт. Анын сапаттуу уюштурулушу он миңдеген жумуш орундарын түзүүгө жана анын өнүгүү деңгээлинин жаңы масштабтарына өтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Жеңил өнөр жай тармагынын ар бир кызматкерине жана ардагерине ак ниет эмгеги жана бул тармакка гана эмес, жалпы республиканын экономикасынын өнүгүүсүнө кошкон баа жеткис салымы үчүн зор ыраазычылык билдирем. Сиздерге жана сиздердин жакындарыңызга бакыт таалайм, бекем ден соолук, бакубат жашоо, жаңы өндүрүштүк ийгиликтерди жана пландарыңыздын ишке ашышын каалайм.